Роза Бегалиеванын өмүрү майыптар арабасына байланган. 23 жыл мурун автокырсык кесепетинен баспай калган. Майыптык азабын канча тартса да, өз түйшүгүн башкаларга арткысы келбейт. Ижарага алып иштеткен бул чакан сулуулук салонунда учурда өзү жалгыз иштөөдө. Тапкан тергени мына ушул салон менен батиринин ижара акысынан ашпайт. Тырмак жазайм, каш жазайм, анан макияж жазайм. Анан эгерде чач тарач болсо, албетте жакшы болмок да. Бирок тилекке каршы азыр мен өзүм жалгыз иштеп атам 7 айдан бери. Күнүмдүк оокатка акча таап атам дегендей, андан ашып кеткен жок да. Анан аренда чыкпай, арендан акчасы чыкпай атса өзүмдүн пенсиямды кошуп атам. Ошо менен жаап кетип атат да. Мен эң чоң дөмөчүм сиңдим, ошо жалгыз сиңдим бар да, ошол мисалы продуктумду андай мындайым керектүү, дармектеримди алып келип берсе калган ижараны, бунукун тигиникин ошо пенсия кичине уручать этип кетип атат да. Анан калганын ошо иштеген эмемди чогултуп төлөп берип атам. Анан бул дагы аренда помещение под вопросом болот. Эгерде арендасын көтөрсө мен бошотуп берем. Өзүн өзү камсыздап, өз арабасын өзү түрткөнү менен ден соолугунун чектелген мүмкүнчүлүгү баары бир көз карандылыкты жаратат. Розайымдын апасы менен сиңдиси тагдыр жүгүн тең көтөрүп дайыма жанында. Рожденныйларга эле кылып коюшпаду, атененин пенсиясы, атенеге да пенсия, ошо карап аткан адамга да пенсия чыгарды да. А кийинки приобретенный, биз приобретенныйбыз да. Ошондойлорго өкмөттө каралган жок помощникке акча төлөсүн депчи. Себеби бизди карап аткан адамдар алар да майып болуп атат. Мына менин өзүмдүн эле сиңдим ошого кел атат да, мына бели ооруйт, тизеси ооруйт, эптеп эле аксап жүрөт да. Үйдө дагы апам бар. Бир жак аптасынан кыймылдабай калган. Ошону да карап атат да. Мага да келип, мага да жардам берип, мени да карап атат да. Ошол маселени көтөргөн экен, ошол маселени колдоп кетсе да, берсе деген бар да. Себеби баарыбызга керек, биз кээ бир жерлерге. Эми баягы Кыргызстанда 100% доступ жок да бизде. 15% доступ бар го деп эсептейм. Мына кече жакында эле могу поликлиникага кире албайм, лестницасы бар. Кантка карайбыз, кантта вообще доступ жок. Больница, трехэтажный, четырехэтажный больницаларда доступ жок. Эптеп эле бир темирлерди коюп койгон, ал темир биздин коляскага дал келбейт, ал чоң коляска болот, кичкий коляска болот, ошолорго дал келбейт да. Стандартка дал келбейт. Жанагы ошол эле соцзащитанын дагы пандусу туура эмес жазылган. Бул суроо майып адамды баккан ар бир үй бүлөдө бар. Камкорчуга жөлөк пул ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жаран 18 жашка толгонго чейин гана төлөнөт. Көзүм көрбөйт. Анан мени обязательно бирөө сопровождать этиш керек да. Мага келинчегим сопровождать этип атат, а буга төлөбөйт экен да. Бөлөк немелер төлөйт экен, например, Казакстандыкын сурадым, төлөйт экен. А бизде ошо жок да, ошол эле. Майыптыгы бар адамдардын иш менен камсыз болушу да иш жүзүндө мыйзамда көрсөтүлгөндөй эмес экенин белгилейт. ДМЧ ЛОВЗ коомдук фондунун төрагасы Алтынбек Кабаев. Ал өлкөнүн 7 дубанынан 3000ден ашык ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар менен дайым тыгыз байланышта жана алардын көйгөй маселелери менен жакындан тааныш. Майыптуу бар адамдарга негизи мыйзамдар жазылган, бирок маселе ошо мыйзамдардын иштөөсүндө келип чыгат да. Мисалы тейлөө шарттары алып келе турган болсок, майыптуулар адамдар кезексиз тейлениш керек да. Тейлениш керек деп жазылып турат, а бирок ал иштеген жок. Чынында иштеген жок. Балким иштеген жерлер бардыр, бирок где-то бир мен көз карашымда 80-90% иштебейт алчы. Биз ушул экилердин баарын көтөрүп жатабыз. Себеби майыптуулар адамдарга шарттар түзүлгөн эмес. Билим берүүдө, мисалы шаар жерлеринде, бул жактарда шаар жерлеринде жеткиликтүү болушу мүмкүн, ал эми айыл жерлеринде өтө таңсык айыл жерлеринде. Себеби соцпедагогтор жетишпей, же болбосо дагы бир көптөгөн маселелер келип чыгат да, алардын баягы жашоо шартын элеттеш керек дегендейчи. Ошол себептүү балдардын билим алуу, илим билимге болгон кызыгуусу артта калып калган. Себеп шарттар түзүлгөн себептүү. Экинчиден мен дагы бир нерсеге терең токтолуп кете алам. Мен биз азыркы архитектурага мен айтып кетет элем да. Себеби биз өткөндө тегерек стол азыркы жаңы кабыл алаткан мыйзамды талкуу боюнча долбоор талкуу боюнча катыштык. Ал жерден да мен ушуну көтөрүп чыктым. Майыптуулугу бар адамдарды транспортировка
ar beri taşuu же болбосо эмесе 1-2, 3-4, 5-ci кабаттарга алып көтөрүп чыгуу деген ушундай бир ыңгайсыздыктар болуп жатат. Ал жерлерге барганда лифттер иштебей же подъёмниктер жок эмесе пандустар талапка шартка ылайык келбейт. Ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген жарандардын коомго аралашуусунда дагы бир топ тоскоолдуктар бар. Жада калса эң жөнөкөй шарттар түзүлгөн эмес дешет алар. Майыптуулугу бар инсандардын укугун коргоо, анан булардын кадыр баркын көтөрүү, коомго аралаштыруу. Коомго аралаштыруу деген бул биринчи бизде баягы үйүндө ошо төрт тухалдын ичинде ата-энесинен жакын адамдардан башка сыртка чыгып эч кимге аралашпаган, көрбөгөн майып адамдарды алып чыгуу максатында биз былтыр фестиваль өткөрдүк. Майыптуулугу бар инсандар өтө таланттуу болушат да, булар ууз, чевер, темир уста, жыгач уста, анан кичинекей колунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдарыбыз, колдо болсо буту менен сүрөт тарткан балдар кыздарыбыз бар экен да, ошону Кыргызстан боюнча алып чыктык. Алар деген көп нерсеге муктаж. Себеби ошол ырдап таланттуу жайда жаткан, мисалы үчүн төшөктөн турбаган бала ырдаса, аны алып чыгып, элге алып чыгыш үчүн аны тартыш керек. Ага азыркылар деген эми ырчыларды колдогон кишилер көп да. Бизди, именно биздин майыптарды аларды ал жерге алып чыкпайт, алып барбайт. Бул өңдүү сунуштар жакында эле кабыл алынган жеткиликтүү өлкө мамлекеттик программасында камтылды. ИЭК элементтерин киргизүү менен медициналык социалдык экспертизаны өркүндөтүү, майыптыгы бар адамдар үчүн реабилитациялоо, абилитациялоо жана эртелеп келгишүү тутумдарын өнүктүрүү, майыптыгы бар адамдардын иш менен камсыз болушуна жана эмгек рыногун өнүктүрүүгө шарт түзүү, майыптыгы бар адамдар жана калктын башка аз мобилдүү топтору үчүн универсалдуу дизайн жана акылга сыярлык ылайыкташтыруу принциптерин киргизүү жолу менен жеткиликтүү чөйрөнү калыптандыруу, майыптыгы бар адамдар жана башка калктын башка аз мобилдүү топторуна кызмат көрсөтүүдө протездик ортопедиялык тутумду жакшыртууну өнүктүрүү, майыптыгы бар адамдар үчүн билим берүү чөйрөсүнүн жеткиликтүү болушун камсыз кылуу, инклюзивдик билим берүү тутумун өнүктүрүү, кесиптик билим берүү жана аларды иш менен камсыз кылуу. Бул программа 2 этапта ишке ашырылат. Бул программанын алкагында ушу 26-чы жылга карата 3 жылдык иш планы бекитилди. Жана бул программа 6 багытты камтыйт. Азыркы учурда биздин ушу конвенциянын эле негизинде майыптыгы бар адамдардын кепилдиктери жана укуктары боюнча мыйзамыбыз бар. Бул мыйзамдын негизинде ар бир майыптыгы бар адамыбыз жана коомго аралашууга, аларды тартууга биз тийишпиз. Албетте, бардык чечимдер ушу майыптыгы бар адамдардын өзүнүн катышуусу менен бир чечим кабыл алынат да. Мисалы, мен айтып кетет элем, ушу биздин министрлер кабинетинин астында майыптуулугу бар адамдардын иштери боюнча кеңешме түзүлгөн. Ал кеңешме ушу квартал сайын отурум болот. Аякта ушу майыптуулугу бар адамдардын өздөрү жана ошол уюмдары мүчө болуп кирген мамлекеттик органдар менен бирге ушул кандай көйгөйлөрү бар болсо ошолорду кошо чечишет, талкуулайт, ошол жерден чечимдерди чыгарышат да. Бул дагы болсо бирден бир ушу коомго тартылуусу жана чогуу чечим чыгарууга биз бул адамдарды тартып келебиз. Албетте, дагы эле бул адамдарды коомго тартуу дагы эле маселеси турат. Анткени бизде азырынча эми көп болуп атат да көйгөй. Мисалы, ошол эле билим берүү системасында да көйгөйлөрүбүз бар. Көп балдарыбыз окууга тартылбай, жанагы жакшы билим ала албай келип атышат. Ошол эле жанагы кесип аларда дагы окуу жайларга өткөндө дагы шарт барып күндө окуганга да шарттарыбыз азыр жакшы түзүлө элек да. Жеткиликтүү өлкө программасы майыптыгы бар адамдарды жана калктын башка аз мобилдүү топторун колдоого алуу максатында иштелип чыккан. Бул катмарга калктын 3% жакынын түзгөн ден соолугунан мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдар, 5% жакынын улгайган жарандар жана 29% түзгөн 12 жашка чейинки балдар кирет. Белгилей кетсек, Кыргызстанда 200 миңден ашык адамдын майыптыгы бар. Нурайым Бешналиева, Гилдек Уланбеков, СТВ.